Атын айтпайсыңдар бana жаққа. Неме? Неме? Туғандар. Неме? Onu da kozunu Yok, ayağına çıkarmadan praktik doказательство болмады. Az hızlı çukur örgende. Günler karındaş koşarıp çıkanda javıla çurkap böyle koydu bastırganı. Öy aynana. Ezemek ansız Yok, bastı. yok, masayla bunday. Günler bastı. Öyle koydu. Ölçtüm bana bir cama gitti olmadı. Bilese nemen var. Yok, Ok veriyor. Her gün oyu var. Var. Yok bir göster. Немеде иштебегендиктен билбейсиңер. Айырда ушундай. Өкмөт жеп койду, ура деп азыр WhatsApp'тан уруп атпайбы? Өкмөт душман. Акана чогулуш кылат. Анке келиптир. Эламан экөө пикирибизди билдирели. Эламандан да сурап койду. Куштарбек Маселе жок башка. текен сүйлөп атат. Тартып алайын азыр. Кече Мутакен таза суу боюнча көйгөйдү айтты эле, ушунча эл чогулду бүгүн. Мен сүрөткө тартып алайын, туруп туруңуз. Мен Мутаке келсес. Кече айтып атты Мутакен. 700 адамды группабызга чыгып сүйлөдү эле, ушунча адам таза суу боюнча чогулду атты. Бирөөгө пикир айтып коюңузчу, мен сактап коеюн YouTube'га. Кандай пикириңиз? Мен мунагу 2016-жылда жүрбөй берди. Ошо боюнча мурунку 13,5 миллион боюнча айтып атабыздар. Анан биздин баягы секционабыз подрядчиктер менен мага эсептегенде смазка менен өчүп турган деп жазган. Көрүп турасың да. Ушунун неме боюнча биз косуп атабыз. Элден кийин жеп койду, бул жеп койду. Бул копия экен да. Оригиналын караш керек экен мунучу. Бул копия экен. Анткени могу карасызмы экен? 18 миң деп турбайбы? Булар ошо неме могу копияныкына басып салып тур да. Бунун оригиналын карап көрүш керек экен. Мага мен буну Талас областына барып, укус начальнигине киргенде, Бакыянын таза суу боюнча айлык мектеп копиясы турат, ошондон алгыла деди. Анан кезек берди, бербей койду. Ошол. Анан Hani 35 söktükке 2 машина чысылсаңдар чачылып калат. Анан 1 гектарга кылып мен Немесин Достар, сау. 15-август 2025 жыл. Бакан айлык клубу мен аркамда турган ошо. Бакан айылындагы таза суу боюнча көйгөйдү айталы, ошол эртерээк чечилсин, таза суу артизандан суу ичели, суу көйгөйү деги бир чечилбеди го деген биздин айылдын тургундары, активдүү жарандар. 30-тан ашык ошо Бакан айылынын тургундары. Ошол достор ийгилик болсун. Биз да келип айыл кеңешинин депутаты катары келгенбиз.